Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 27-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге жеринин аянты 6 сотук болгон, баардык шарты бар, сонун сатылуучу үй жөнүндө маалымат бермекчимин. Төрт тарабы тосулган, кызыл китеби бар. Шаарга, туугандар, 15 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар. Бул жерде 7-километр, Беш Мойнок деп атап коюшат. И бул үй айылдын кире беришинде, чоң жолдун жээгинде, под бизнес катары дагы колдонсоңуздар болот. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп алайын. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген, шаарга жакын эле жерде жайгашкан 7-километрде, Беш Мойнокто турам. Шаардын өзүнөн мады тарапка ровно 7 километр жүрөсүздөр. Бул жак Ош Алай трассасы, оң тарапта МП заправкасын көрө аласыздар. МП заправкадан өтүп, сиздер трассадан оңго бурулуп кирсеңиздер, бул жак Беш Мойнок айылы, 7-километр дагы деп коет. Ушул айылга кирип, главный жол менен 400 метр жүрсөңүздөр, ушул главный жолдун эле оң тарабында, боюнда сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Өтө жакшы, туугандар, шаарга 7 километр. Туугандар, чоң трассадан бул жака 400 метр гана киресиздер, көчөлөрү асфальт. 400 метр кирип, оң тарапты карасаңыздар, мына ушул төрт тарабы тосулган үй сатыкка чыгып атат. Жакшы жери, мына жактагы көчө эң негизги и мына боковой тарабы дагы көчө, угловой участоктардын бири. Дальше жүрсөңүздөр, бул жакта население өтө көп. Туугандар, айтайын дегеним, бул үйдү под бизнес катары дагы колдонсоңуздар болот. Мына бир бурчуна магазин, дагы бир башка нерсе ачып иштете берсеңиздер болот экен. Туугандар, мына көрдүңүздөр, төрт тарабы бетон забор менен тосулган. Бул жактан кошумча эшиги бар, бул жактан эң негизги ворота, бул жакта полторашка түбүндөгү үйү. Жаңы эле бүттү, өздөрү где-то бир 3-4 ай жашаптыр. Анан эмнеге сатпайсыздар, ака, десем, жумушуна байланыштуу бизнес помещение сатып алыптыр, уже задаток берип койдук дейт. Эми бул үйдү сатып, толук акчасын беришим керек дейт. Сатылган себеби ошол, туугандар. Эми мен, билесиздер, болгон болгондой сурап айтып берем. Мына үйдүн алды стяжка болгон, ворота орнотулган. Бул тарабы мына местный септик, курап өтүп кетсин. Так, бул жагына местный септикти жасап койгон, бул жак арык, стяжка кылган. Мына үйдүн алдына дагы бир машина жөн эле кенен батат. Көчө тарапка деле чыккан эмес. Мисалы, мына кошуналары кыйла эле чыгып турат заборучу, бул үй кыйла эле ичкери тарапта. Жанагындай сноско эч кандай тиешеси жок, кыжылат болбоңуздар. Үйдүн көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Мына жери 6 соток, кызыл китеп, документ бүт баардыгы бар, баардыгы даяр. Мына воротаны ачып киресиздер, үйдүн алды стяжка, төрт машина кенен батат. Мына пустой жерлери өтө көп. Кийин өзүңүздөр каалагандай кылып, кудай буюрса, жайланыша аласыздар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, жана айтып өттүм, таза суу бар, свет бар, септик бар, үйдүн ичинде санузел, ушул сыяктуу бир домдогудай кылып, сонун сонун условияларын жасап койгон. Туугандар, мына пустой болуп турат, жогору тарабында ажаткана бар экен. Мына кранттан суу чыгат. Үйдүн алды кеч жакын эле стяжка болду дейт, төрт машина жөн эле батат экен. Туугандар, воротаны ачып кирип, оң жакта карасаңыздар, бул жакта ошо полторашка тилиндеги үй, подвалы деле жилой экен. Өйдө тарабы үч комната, коридор, санузелди кошпогондочу. Азыр кандай кылайлы? Биринчи мына өйдө тарабын көргөзөйүн, анан чыгып подвалын, кошумча курулуштарын, планировкаларын бир түшүндүрүп коеюн. Туугандар, вариант обмен жолдору жок, акча керек болгонуна байланыштуу нак акчага сатат экен. Айтып өттүм, ошо бизнес помещение алып туруп, уже задаток берип коюптур. Эми бул үйүн сатып, толук акчасын бериш керек экен. Жакшы, мына темир кармагычтары, мына жак кафель болгон, кыскасы, сонун да өзүнчө элечи, көрдүңүздөрбү, кенен. Бул жакта ошо бронированный эшик, ачып кирип келебиз. Каалаган комнатаңыздарга секин кирип бара бересиздер. Оңго бурулсак, бул жак гостиный дейт. Ошентип чоң болуп көрүнүп эле турат, айнек терезелер пластик, ремонттору жакшы, жалкыраган жакшы үйлөрдүн бири экен. Буюмтайымдарын ээси менен сүйлөшөсүздөр, ал жагына кийлигишпейбиз. И мына жака жүрүп келсек, азыр баласы кулап экен, секин тартып коеюн. Бул жак спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул жакта мына духовкасы бар. Эми бөлмөлөрү кенен, ремонттору жакшы, потолоктору бийик. Так, бул жак болсо санузел, душ, раковина, күзгү и мына жакта аристон дегендей, стиралканы да ушул жака орнотуп койгон. Местный септигин көргөзүп бердим, сырт тарапта экен. Жакшы. Так, эми бул жака киребиз. Бул кандай комната дей турган болсоңуздар, кухня. Мына жакта печкасы даяр, тамакты кыласыздар, от жагасыздар. Туугандар, колдон келишинче мына үй жөнүндө информация бердим. Эми жүрүңүздөр, мына подвалына дагы түшөйлү. Высотасы жакшы, адамдын башы тийбейт мындай түшкөндөчү. Жүрүңүздөр. Бул жактын отдельно ошо пластик эшиги бар. Бул жакта ошо летний кухня катары дагы колдонулот экен, тамак кылып. Себеп дегенде, салкын болот подвалда. Анан ээси негизи ошо стоматолог окшойт, ошо жумушуна байланыштуу помещенияны сатып алыптыр. Ошол себептен толук акчасын бериш үчүн үйүн сатка койду экен. Болгондо айтып атам, туугандар. Болбосо эмнеге сатып атат экен деп комментарийде жаза бересиздер. Ар кандай ситуация болот. Так, мына, туугандар, баардыгы жакшы, высотасы деле жакшы, ошо 2 метр экен да. Эми мына, туугандар, комнаталар ушундай сонун болуп турат. Азыр бул жактан воротаны ачып киргениңиздерде, мына оң тарап, бул жака ошо мындай эки комната салып туруп, времянкачы, бир комнатасын мындай продуктовый магазин кылып коеюн деп атат элем дейт. Андыктан ошондой эске алып коюңуздар. Негизи айылдын кире бериши, чоң жолдун бою под бизнеске кете берет, туугандар. О, жогору жака чыгып жашагандар, ал жакта население көп, адамдар, машиналар тынбай ар жака өтө берет. Могул жака, кудай буюрса, очок самор болот экен. Очок самордун тушуна ошо эшик дагы мындай попал болот дейт. Ошол жактан дагы баягы кирип турган же болбосо мына аягына мал сарай салат экен, үйдүн бурчуна чейинчи. Мал сарайды мына эшикке туштап койсо дагы болот дейт. Баягы бука, кочкор багып кала турган болсоңуздар, ошол тараптан алып чыгып, алып кире бересиздер. Могул жагы уже бак болот дейт, жашыл зона кылыпчы. И ажатканасы дагы даяр экен уже. Ушундай, туугандар. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, колдон келишинче маалымат бердим. Келип көрүп кетиңиздер. Ээсинин номери экранда жазылуу, баасынан кеми бар. Себеп дегенде, бул жерде пустой жер эле Беш Мойнокто 35 000 доллар, туугандар, пустой эле жерчи. Бул жерде даяр үй болуп атпайбы.